Я в Германии уже 9 месяцев. Мен Германияда 2,5 жылдан беримин. Седьмой год. 1,5 жылдан ашып калды. Ондо Москвадан келген биздин конокторубуз бар, Италиядан, Бельгиядан, Франциядан келип отурат бияктан. Салыгы абдан чоң деп эсептейм. Бул жакта кыргыз студенттердин, дагы башка иштеп жүргөн жарандарга чогуу биримдикке келтирген, бири бирине жардам берүүгө, бири бирине колдогонго аябай жакшы жардамы бар. Ошо Германиядан биздин мекендештер менен тез тез жолугуп, аябай жакшы мамиледебиз, бир туугандай эле. Студент балдар, программа au pair деген кыздар келет. Ошо биздин мекендештер, баягы илгерки немистер келген, ошо 30 жылдан мурун, ошо баарыбыз чогуу терең иштейбиз. Вот уже 10 лет мы сплочаем наших соотечественников в Германии, не только в Германии, в принципе, по Европе. И вот 10 лет назад мы провели первые встречи соотечественников. Мы это делаем просто ради того, чтобы наши соотечественники в Германии здесь дружили, чтобы они поддерживали друг друга. Вместе мы сила.